Сага жолдон жүрүп турасың, жолдон жүрүп турасың. Этапта ошондой туруп турасың. Атайлар. Колубузду кармай албай калдык. Ажаба, жакшы, десе жакшы, форма зорго. Ассалому алейкум, кандай жакшы? Саламат, кандай жакшы? Ассалому алейкум. Саламат, кандай жакшы? Кандай, жакшысызбы? Кечээ көрдүңүзбү, Алымбек Датканды эстеликтин ачылышында Алымбек Даткан менен ойнодум. Ой, молодец, вообще, красава. Катырдыңыз. Эй, я. Катырдыңыз, рахмат. Кандайсың? Колуңуз катты. Саламатсыз. Саламатсыз. Ажеке, саламат. Ажым, саламат. Тарыхымдын таң сырына, талайымдын тамырына, тарыхымдын таң сырына, талайымдын тамырына, тарыхымдын таң сырына. Shukur angaki yurtimiz obod, ko'nglimiz shod, ko'chalar ravon. Tumarım, ay ay tumarım, аясаңшы мени сүйгөн тумарым. Атқан сайын таңың нұрдан алға қарай қалқын жылған. Алға, Қырғызстан, алға, Ош! Ош шаарыбыз жаркырап, өсүп, өнүгө Кыргызстаныбыз, алга! Ушул жолубуз шаарыбыз үчүн, элибиз үчүн кызмат кылган ак жолтой жол болсун. Дайыма жолубуз ачылсын. Очки чечип коеюн десем, көзүм уялып атат. Капа болбойсуңар, кадап алайынчы. Урматтуу бир туугандарым, урматтуу ордолуу, сүйүктүү Ош шаарымдын тургундары, кечээ келип айланып кеттим, айланып, карап, кыдырып кеттим. Аябай ыраазы болуп, туура эле кылган экенбиз жолдорду, ой, то есть жолду расширение кылып, анча мынча үйлөр снос болуп калды, татынакай кооз болуп калыптыр, туура болгон экен деп мына апалар батасын берди. Урматтуу бир туугандарым, урматтуу Ош шаарынын тургундары, бул жол урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров, урматтуу генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев тарабынан 2 миллиард сом бөлүнүп берген, ошонун ичинде жасалган жол. Жалпы жолдун узундугу 2 километр 600 метр, кенендиги 26-27 метр, тротуары, зеленый зонасы менен. Жалпы 118 миллион сом акча каражаты сарпталды. Азыр мынакей тротуарын бир аз шашылып, мына жолдорун 1-сентябрга ачыш керек элекпиз. Ошол тротуарлары акырындап болот. Кудай кааласа, бир апта, 10 күн ичинде тротуар жасалып бүтөт. Урматтуу бир туугандар, бул жол алты тилкелүү, үчүнчү категориядагы жол. Кудай кааласа, мактана турган, мактанса мактай турган сүйүктүү Ошубуз бар. Ошубуз менен мактанабыз. Сулайман тообуз менен мактанабыз, Ак Буура дарыябыз менен мактанабыз, жолдорубуз менен мактанабыз. Кудай кааласа, мактангыла, мактайлы Ошту, көтөрөлү, даңазалайлы. Дагы бир жолу, урматтуу бир туугандарым, дагы бир жолу ушул жолубуз, проспектибиз ак жолтой болсун. Алты тилкөлүү, үчүнчү категориядагы жол. Кут болсун жолуңуздар! Чоң рахмат. Апа, келиңиздер. Ана бар, эже бар, дагы бирөөнү бергиле. Жок, а, бар, все, бар. Келиң, кана, келиң, кана, карма, колуңуз менен карма. Бисмилля рахмани рахим. Жолубуз ак жолтой болсун, э. Кананчы басты. Бул жолубуз, урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич, урматтуу генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевич тарабынан 2 миллиард сом каржыланган болчу. Ошонун эсебинен, ошол 2 миллиарддын эсебинен каржыланды. Жалпы узундугу 2 километр 600 метр, кенендиги 26-27 метр, алты тилкелүү, үчүнчү категориядагы жол. Мындай жол Бишкекте дагы жок. Кыргызстанда, кудай кааласа, биринчилерден болуп ушундай алты тилкелүү жолду жасап атабыз. Саат 1де Насир Нисанов көчөсүн ачабыз, эртең Имам Саидов көчөсүн ачабыз, Муминова көчөсүн ачабыз, Демократ көчөсүн ачабыз, Разаков көчөсүн ачабыз, Курманжан Даткайныбыздын атындагы көчөнү ачабыз. Көп көчөлөрүбүз. Мен сизге тактап маалымат берем. Рахмат чоң, урматтуу журналисттер.